Ассалому алейкум! Бүгүн мен сиздерге сонун бир проект боюнча айтайын деп жатам. Бул проекттер Ютубка чыга элек, эми чыгат, бирок Ютубка чыкпай туруп ушул Телеграм каналда ар кандай проекттер жөнөтүлөт. Ошондуктан описанияда турган Телеграм каналыма катталууну унутпаңыздар. Бул жаңы сайт. Бул сайтта болсо неме кылабыз? Админге жазсак, админ бизге 10 доллар сразу бонус алып берип атат азыркы учурда. И бул ссылка аркылуу катталабыз, биринчи браузерден катталабыз. Так, ссылканы басканда ушундай жерге келесиздер. Сиздер mobile дегенди басып туруп, register дегенди басасыздар. Андан кийин бул жерге номер жазабыз. Номерге код келбейт, бирок номер жазабыз. Бул жерге 996 деп номериңиздерди жазасыздар. Бул эки жерге пароль жазасыздар. Англис тилинен чоң тамга, кичинекей тамга, цифра катыштырып бир пароль жазып, аны кайталап жазасыздар. Андан кийин мына register деген баскычты басабыз. Бул жерге тийбейбиз, ушул код жазылыш керек. Мынакей, достор, успешно кирдик биз, регистрация болуп. Эми могул жерде турган адамдын сүрөтүн басабыз, ушул жерди скриншот жасайбыз. Бул жерде скриншот жасап алып, азыр админге жөнөтөбүз. Ага чейин могул жерден реферальный ссылкаңыздарды алсаңыздар болот. Ушул жерден көрсөтүп коеюн. Так, бул жерден мен мына шаблонду жөнөттүм. Ушул жерде «Отправляйте скрин» деп туруп, мына админдин номеру, адреси турат. Ушул админге азыркы скриншотту жөнөтөбүз. Мына админге жөнөтөбүз. Бул жерибизди, скриншот жасаган жерди, анан айдибизди жазып жөнөтөбүз. Мына окуду, күтөбүз. Азыр бул админ бизге 10 доллар салып берет кабинетибизге жана ошондой эле бул админ бизди группаларга кошот, каналга кошот. Анан кийин кошулабыз ал жака. Андан соң бизге вывод кылып атканда керек болчу код берет, ошол код аркылуу акча чыгарабыз. Мынакей, достор, админ мага 10 доллар салып берди, могул ссылкаларды берди, ушуларга каттал деп. Анан вывод кылып атканда керек болчу код берди. Бул кодду сохранить этип коюңуздар, эч кимге көрсөтпөй. Бул жерде азыр обновление кылдым, менин балансым 10 доллар болуп калды. Эми биз, так, эми могул конверт дегенди басабыз, конверт энергия дегенди басабыз. Андан кийин мына секундда бүткүчө күтө турабыз. Биз күнүнө 0,4 цент доллар иштесек болот. Мынакей, достор, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Көрбөпмүн. Балансты текшерели. 10 доллар 4 цент болуп калды. Туура эле болду, туура эле аткарыппыз. Ошондо биз күнүнө 4 центтен баштап иштесек болот экен. Эгерде 30 доллар болгондо, анда көбүрөөк табабыз да. 10 доллар менен биз ошол 4 цент эле таап атабыз. Бул жерден language деген жерден орусчага өткөрүп алсак болот же переводчиктен кыргызчага өткөрүп алсак болот да. Так, эми кайрадан бул жерди басабыз дагы, мына бүгүнкү иштеген заработогубуз 0,4 цент доллар. «Поделиться с друзьями» деген жерден өзүбүздүн реферальный ссылкабызды алсак болот. «Моя команда» деген жерден биздин артыбыздан катталган адамдарыбызды көрсөк болот. А эми бул жерден «Адрес кошелька» деген жерге биз адрес киргизебиз бул жерге. Так, адрес кошелькага TRC20 адресибизди киргизип алабыз. Дагы ошондой эле «Вывод баланса» деген жерден минималканы көрөлү. Минимальный сумма 15 доллар. 15 доллардан баштап чыгарсак болот.